Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Hyundai Solaris, жылы 2020, объему 1.6, автомат коробка, өзүнүн түсү күмүш түстөгү унаа экен, сыртынан мындай ак пленка менен капталган. Историясы боюнча, так, сыртын бир сыйра көргөзөйүн. Историясы боюнча могу жеринде бир ДТП болуптур, предыдущий хозяин буга чейинки. Анан өзү машина таза эле экен, абалын көрүп атасыңар. Жакында эле мындай биртке чийилип кетти дейт, бирок муну сүртүп койсо кетет дейт, бирок успеть этпей калдым дейт. Машинаны көргөзөйүн сыртын бир сыйра. Анан могу номер аркылуу текшерсеңер болот историясын. Салонун көргөзөйүн машинанын. Өңү мындай күмүш түстөгү, полный электропакет, мындай чехолдор салыныптыр кара түстөгү. Салону таза экен, приятный, ухоженный, ева ковриктер салыныптыр. Так, бисмилла деп туруп, датчик давления шин, антипробуксовка. Пробег 64 992, оригинал пробег дейт. Комплектациясы боюнча подогрев бар, подогрев сидений, астыңкы сиденьянын кондиционер штатный, өзүнүн мафону бар, мультируль. Так, USB, анан прикуриватель бар. Болду. Машинанын багажнигин, тазигин көргөзөйүн. Бул жагы целый, таптаза, эчтеке болгон эмес, көрүп атасыңар. Мотор таптаза, май жебейт дейт, көрүп атасыңар. Машина тууралуу видеонун описаниясында номерлерге чалып, байланышып сүйлөшсөңөр болот. Страховкасы июлга чейин жасалыптыр. Ушул ИПда кала берсе болот экен, айына 1,5 миңден төлөйт экенсиңер ИПга. Путевой лист берет экен бир айга, ушунун паркында иштейт экенсиңер. Условиясы ошондой экен. Кааласаңар, өткөзүп алсаңар болот бөлөк ИПга. Баасы 1 170 000 рубль дейт, сүйлөшсөңөр болот. Торг строго у капота дейт. Анан реклама тууралуу менин жеке номериме чалып, кабарлашып сүйлөшсөңөр болот. Путевой проезд 52де, Отрадный, Алтуфьево, Бибирево райондо, Химки, Долгопрудный, Красногорскко жакын болот. Ушу север жакта жашагандар келип, машинаңарды реклама кылып кетсеңер болот. Реклама бекер, достор. Бул видеого лайк басып, комментарий жазып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалам алейкум.